Бай Түшүм банкта доллар 87 сом 30 тыйын, евро 90 сом 50 тыйын, рубль 94 тыйын. Сатуу 1 сом. Сатуу 1 сом, туугандар. Көптөн бери 1 сом деп айта элекпиз. Мына. Ассаламу алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, саламатсыздарбы? Бүгүн 13 февраль 2025 жыл. Алдыда кечки курстарга көз жүгүртүп алыңыздар. Рубль кандай болуп жатат? Бүгүн 95ке чейин чыкты. Анда эмесе чогуу болуңуздар. Каналды колдоп, баягыдай эле лайктан тырс этип басып коюп, каналга каттала элек болсоңуздар, катталып көрүңүздөр. Биз киргизип аткан видеолорду биринчилерден көрүп турасыздар. Абдрахманов, Москва көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкаларды көрсөтүп беребиз. Кеттик анда эмесе. Доллар 87 сом 45 тыйын, евро 90 сом 50 тыйын, рубль 0951. 95,1 тыйын экен, мына. Гранд Кэш доллар 87 сом 45 тыйын, евро 90 сом 80 тыйын, рубль 0952. Бул жерде жогорураак экен, туугандар. Ушул жерде эң өйдөрүк болуп атат 3 обменкада. Мына Манистримде доллар 87 сом 45 тыйын, евро 90 сом 30 тыйын, рубль 0952, фунт 108 сом 50 тыйын. Бул жерде Мурас доллар 87 сом 45 тыйын, евро 90 сом 50 тыйын, рубль 0952. Кечки курстар ушундай болду, туугандар. Дагы биз менен болуп туруңуздар, ар дайым көргөзүп берип турабыз сиздерге. Банктарда 94 тыйын, обменкаларда 95 тыйын, анан 95 2 болуп жатат. Бизди колдоп аткан бир туугандарга терең ыраазычылык. Ар дайым көргөзүп берип турабыз. Тапканыңыздарга береке берсин, түнүңүздөр бейпил болсун.